мурдагы башаламан заманда көптөгөн ишканаларды, элдин байлыгын, мамлекеттин байлыгын арзан акчага сатып алышып, же болбосо бир эптеп баягы коррупциялык жолдор менен приватизация кылып алышып, анан кийин бай болуп жүрүшпөйбү? Көптөгөн ошолордун баарын тартипке салышыбыз керек да азырчы. Ал элдин байлыгы. Мына силердин ушул турган ак көз кара көз элдин байлыгы. Аны болсо 1 адам, 5 адам, 10 адам, 100 миң деген миллиондогон адамдардын байлыгын басып алып жүрүшүп, алардын баарын кайтарышыбыз керек. Например, Жалал Абадта азыр 3 чоң базаны кайтардык. Бир автобазаны кайтардык. Ал жерге 4 гектар экен 2 мектеп сала турган болуп атабыз. Анан кийин бир чоң дагы бир автобаза бир базаны кайтардык. Ал жерге болсо ошол ГИКке үй салып бере турган болуп атабыз. Анан дагы бир чоң автобазаны кайтардык. Ошол Тумановдордон грузовой автобазаны. Ал жерге дагы ошол шаарга кайтарып бердик. То есть булардын баарын ээлеп алышкан да, ээлеп алып жүрүшөт. 30 жылдан бери бай болушкан. Ничего, байларды дагы эмесине салабыз. Баягы мыйзам чегин нетесине салабыз. Бир нече адам байыбаш керек, элдин баары байыш керек да, баарыбыз чогулуп байышыбыз керек.